Ол алып қоясыңар. Апаңдар, атаңдар келгенде айтып қоясыңар. Республика аймағындағы анын ішінде Жалал-Абад облысының 1981 жылы туылған мырзалары бір жылдан бері ынтымақ, спорт және қайырымдылық жасау іс-шарасының алқағында арқандай мелдештерменен қошу мұқтаждарға жардам қолын сұнып келішеді. Бұл ерек мұндай демілгені Созақ районының және Жалал-Абад шаһарының жігіттері қолға алышып, жергілікті 10 үй бүлігі азық түлік тарқатышты. Біз аз болса дағы шул 10 үй бүлігі бүгінгі күнде 10 үй бүлігінде кішіне болса дағы қуандырып, аларды сүйіндіріп, қойғанға әрекет қылып, шул жақыр жасаған үй бүлілерді айыл үкімет бойынша қарап шығып, жардамымызды бердік. Бұл іс-шараның негізгі немелерінің бірі ұшыл қайырымдылық іштері де. Аталған іс-шараға тақай қатысып келген 500-ге чукул мырзалардың ар біріне тиіштүү милдеттемелер жүктөлгөн. Бири қайырымдылық иши менен алек болсо, дагы бири спорттық іс-шараларды уюштуруу менен. Башкы максат бирөө гана – инсандарга үлгү болуп, жалпыны жакшылыкка үндөө. Өзүбүздүн темада айтылгандай спорт, ынтымак, кайрымдуулук жасоо дейбиз. Ар айда 1981 жылкы төрөлгөн балдар, Сузак менен Жалал-Абад шаарынын балдары ушундай спорттун артынан жолугуп, олтуруп, сүйлөшүп, ынтымакты бекемдеп, артынан кайрымдуулук жасайбыз. Бұл жолы да салтқа айланып қалған спорттың төрт түрі бойынша Бағыш айыл аймағында мелдештер ұйыштырылып, алғач бары футбол аянчасына чогулушту. Анын ачылыш аземинде катышкан коноктор уюштуруучуларга ыраазычылык билдиришип, мыктыларга сыйлыктарды да айгарышты. Азыр көп жерде окуучулук балдарга, анан ушул жердеги өзүнөн кийинки жаш муундарга жакшы тарбиялык сапаты бар деп ойлоймун бул иш-чараны. Биздин Багыш айыл өкмөтүбүздө булардан кийин дагы кийинки поколенияларга өткөрүп беришип, ар бир поколения үчүн спорттук иш-чараларды өткөрүп келе жатышат. Маалыматка ылайык, спорттун футбол боюнча турнирине жалпы 8 команда катышты. Аркан тартыш жана таш көтөрүү мелдештеринен болсо, Кызыл Туу айыл өкмөтүнөн катышкан команда өзүнүн шамдагайлыгы менен биринчиликте багындырды. Эң башкысы бир эле жаштарды эмес, жалпы элди сергек жашоого, кайрымдуулукка жана ынтымакка үндөгөн ушул сындуу иш-чаралар коомго үлгү экендиги талашсыз. Андан өрнөк алуу болсо ар бир инсандын өз колунда.